Жакшысыңарбы? Эми мен кайрылышымдын себеби мындайча: жер 2001-жылы мамлекеттик акт менен Капардан сатып алган жер, Түлөгөн айылынан, Вишенка деген дачаданчы, дачный участок. Ошондон бери мына сотко 10 жыл каттадым, Кара-Суу район сотуна. Анан 2005-жылы эмени, ошол эме соттон чечим алган мыйзам чегинде. Анан ошол жылы эле мынау Вишенкадан Абдезова Гүлажар деген аял Дыйкан кыштактан Түлөгөн айыл өкмөтүнөн токтом чыгарып алыптыр. Токтом чыгарып алган экен, аны сот жокко чыгарып, 2005-жылдын ноябрь айында жокко чыгарган. Жокко чыгаргандан кийин бул Абдезова дагы кайрадан күйөө баласы экен, Төлөнбаев Шамши деген, айыл өкмөтүнөн дагы токтом чыгарган бул. Анан мыйзамсыз үй курган. Мен канча жолу кайрылдым: бул эменин үйү салба, документ меники, мына кишиден сатып алганмын десем, 15 жыл болду, 15 жылдан бери барбаган жерим калган жок. Бул эме сот, анан сотко кайрылдым, шаардык сотко. 2014-жылы шаарга өткөн Кара-Сууданчы жер участогу. 2014-жылы эмеден токтом чыгартып алгам, шаардык токтом, ондо Мырзахматов эле, шаардын токтому менен. Анан 2020-жылы анан эмеге кайрылдым, апрель айында шаардык сотко. Шаардык сот мына азыр 3 айдан бери эмени жылдырат, сотту. Ушуга бир Төлөкөн айылына эме барып, жеримди көрүп келем деди эле, ошого сиздерге кайрылдым да. Ошого кайрылып барып, ушу акыйкатты чечип берет деген ойдо ушу эмеге, сиздерге кайрылып атам да. Эртеге саат 10дорго Төлөкөн айылына барып, ошол жерден берсем. Азыр мамлекеттик актысы барбы? Бар, мамлекеттик актысы бар. А кызыл китепчи? Кызыл китеп дагы бар. Кызыл китеп дагы бар. Бирок ал тигийдечи? Тиги. Одо да бар да, одо ошо мына эме менен кийинки чыгарган 2004-5-жылкы эме менен эме чыгарып алган. Бул токтомду ким чыгарган? Токтом. Сот эмне Жок, мамлекеттик актысы болбу? Мамлекеттик актысы каяктан алганын билбейм. Кимден сатып алган? А 2005-жылы Ош облустук райондор аралык сотунан өкүм чыкты да. Аткарган жок да, сот аткарган жок. Сот аткаруучулар аткарбай эмени бузган. Буга документ жасап берип атпайбы Төлөкөн айыл өкмөтүнө. Күйөө баласы Абдезова Гүлажардын. Жок, кайрылган жок. Мен сотко кайрылып атпаймын. Бул только сотко кайрылыш керек экен. Төлөкөн айыл өкмөтү ол иштен чыгып кеткен азыр. Жеке ишкер болуп иштеп атыптыр. Анан бул аял киши анан сотто беймани сөздөрдү сүйлөп мага. Мына мен мамлекет мыйзам түрүндө эме алсам, көз акталсам, мыйзам түрүндө эме кылсам, соттор дагы көз регистрге, причем көз регистрге эчтекеси жок. Бара бир кагаз көтөрүп алып, мына мен сот мына бешинчи жолу чакырып эме болуш. Мыйзам бар да, бардыгына бирдей. Мыйзамдын алдында бирдейбиз деп. Бул ушу окшогон эме толуп атат. Мамлекет биз мыйзамдуу мамлекетте жашап туруп, кандай өз өзүнүн укугубузду коргойбуз? Эми оозунан чыккан аял киши экен. Ушунча жыл кыйналдым. Мен мамлекеттин ишинде 40 жыл иштедим. Скорый. Бирөөнүн эмгегин жок, бала чакам бай, эми жер чекем бербей деп да булар. Мына мунун эми Төлөгөн айыл өкмөтүнүн эмеси, мунун күйөө баласы болот экен. Мына чекке заявление жазгам. 2012-жылдан бери балам квартирада иштеп атат. Мени барбаган жерим, барбаган эмем калган жок да. Мына мамлекеттик баардыгы мыйзамдуу түрүндө алсам, же бир уурдап албасам, бул акыйкат болуш керек да эми. Адилет чечип берет деп сотко кайрылсам, мына көз регистр, архитектура, бул токтом, бул мыйзам ченинде бир эме мамлекеттин эмесине кол салган адам эмесмин мен. Мына чыгарып берген адамдарга прокуратура органдарына кайрылдым. Прокуратура органдарына кайрылсам, прокуратура органдары жооп берген жок. Кайсы прокуратурага кайрылдыңыз? Шаар. Ош шаардык. Шаардык кайрылдым. Эмеге кайрылдым, Кара-Суу районуна кайрылдым. Кара-Суу районуна кайсы жылы кайрылдыңыз? А? Кара-Суу райондук прокуратурасына кайсы? Кайрылдым. 2007, 2008-жылдары кайрылдым. А, шаардык? Шаардык прокуратурага 2011, 2012-жылдары кайрылдым. Прокуратурадан кагаз келди, бирок эми сотко кайрылдым деп, эмеге приговоруна жооп, сотко кайрылам эми. Созулуп атат да. Мына архитектор причем, госреестр причем, мен барып, адвокаттар барып текшерип атпайбы күнү түнү. Мен эгер мыйзам бузсам, мени камап коет эле. Сен укукту буздуң, мыйзамсыз документ алыпсың, муну сотко берипсиң, сен мындай кылыпсың деп закон бар да. А сотто жазылып турат, мына сотто эмеде, мыйзамда. Эй, соттун эмеси, чечимин эмесиз аткарылсын деп. Ого карабай атат да булар. Каяктагы мына фальшивый документ, бул коррупция да. Же айыл өкмөттөр мага чек бербей атат. Мына үч балам тең окууну бүткөн, баары иштеп, тирчилик өзүнүн эмесин кылып, квартирада жашап атат азыр. Сатып алган адамынан алып келдим. Мынадан сатып алдым. Мынау мынанчанчы жылы сатып алганмын. Мына киши, мына эмеси, документи, көз актысы бар, кызыл китеп бар, эмеде чертежи бар госреестрде. Билбейм мен каяка барып кайрылам. Барбаган жерим калбады да. Укуктук мамлекетте жашап туруп, ушу мыйзам ченин чечип берсе соттор. Мен эгер эме болбосо, жогорку эмеге кайрылам, бака басып.